Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз дагы деле Жапалак унаа базарындабыз, Ош шаарында. Биринчилерден болуп эле мына ушул сиздерге жаңы, свежий перегон болгон унаалардын бааларын билип берели деп атабыз. Андыктан бул свежий перегон унааларды сураган биздин жарандарыбыз көпчүлүк, требовать эткендер көп. Булар дагы жаңы унаалар, жасай турган жерлери жок, идеальный состояниядагы унаалар келген. Анда биринчи эле мына ушул Hyundai үлгүсүндөгү i20 унаасыны көрөйлү. Бул 2012 жылы чыгарылган, Германиядан свежий перегон алынып келинген. Объему 1.3 экен. Ээсинин телефон номерлерин жазып, байланышып чалсаңыздар болот. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Бул дагы хэтчбек үлгүсүндө чыгарылган унаа. Левый руль. Механика экен, өтө жакшы. Шаар ичинде айдаганга өтө ыңгайлуу. Жумушка айдай турган унаа. Банкта иштеген байлардын унаасы. Өтө жеңил, жумшак болот. Өтө расходу деле көп эмес. Мунун баасыны сурап билейин эми. Баасы канча мунун? 6000 доллар. Ками бар. Ками бар. Кыргызчылык бар. Мультируль, Bluetooth. Мультируль, Bluetooth, өзү дагы жаңы унаа экен, свежий перегон. Баасын уктуңуздар. 10 airbag? 10 airbag барбы буларда? Ар бир стойкада, ар сиденьяларда, анан олдуда, пассажирге, рульда ошондой. Бардык жеринде 10 та airbag бар экен, э. Airbagтын ичинде эле жатып каласыздар, Кудай сактасын. Кийинки унааны дагы көрөбүз. Бул Honda Jazzдын жаңы кузовундагы унаа. Бул дагы цвети ходовой цвет экен. Кийин айдап айдап 4-5 жыл айдагандан кийин сатсаңыздар дагы, жакшы сатсаңыздар болот. Цвети ходовой. 2009 жылы чыгарылган, 1.4 объем, свежий перегон. Телефон номерлерди жазыңыздар. Бул дагы Германиядан перегон. Бул дагы Германиядан свежий перегон болуп келген. Мунун баасы канча? 7000, ками бар. 7000 доллар. Ками бар. Левый руль, бул дагы механика экен. Салонду караңыздар, э. Бардачокторду караңыздар. Вообще өзгөчө экен. Мунун дагы ички салону, сырты, бардыгы таза. Бул 7000би? Рамазан айында скидка. Скидка бар, а? Орозодо скидка бар экен. 7000 доллар. Орозо кармап атасызбы, ака? Алхамдулилла. Ак, көз тийбесин, машалла. Анда дагы бир кийинки унааны көрөлү. Бул мокрый асфальт үстүндөгү Toyota Yaris. Бул дагы Германиядан свежий перегон болуп келген. 2008 жылы чыгарылган, 1.3 объем, свежий перегон. Ээсинин телефон номерлерин жазып байланышыңыздар. 2008, жаңы бул дагы. Мунун дагы ички салонун көрөлү. Бул дагы левый руль, механика. Бул дагы экономичный унаа, бул дагы жумушка айдай турган унаа экен. Мунун дагы баасыны сурап билебиз. Бул унаанын баасы 6000 доллар. Кийинки дагы бир көрсөтө турган унаа, бул балык унаа, өтө жумшак. Toyota Corolla. Бул дагы свежий перегон экен. Свежий перегон, максимальный комплектация дейт. 2008 жылы чыгарылыптыр, жаңы. Объему 1.6, Toyota Corolla. Ээсинин телефон номерлерин жазып байланышыңыздар: 0552 83 77 77. Бул унаанын дагы ички салонун бир катар көрөбүз. Левый руль, робот коробка. Мына ички абалы. Ички абалы дагы таза экен. Автозапуск барбы? Автозапуск жок экен. Мультируль. Бардыгы бар экен. Парктрониктер иштейби? Иштейт, а? Парктрониктер дагы бар экен. Бул унаанын баасы 7000 доллар. 2008 жылы чыгарылган Toyota Corolla. 7000 доллар экен мунун баасы. Андан кийинки дагы бир көрсөтө турган унаа бул кара түстөгү Mercedes Benz Зайчик Авангард. Караңыздар, бул өтө блатнойлор айдай турган унаа, молодежный унаа. Бул унаа 2001 жылы чыгарылыптыр. Объему 2.8. AMG дискалар коюлуптур. Жазып байланышыңыздар, ээсинин телефон номерлерин жазыңыздар. Автомат коробка экен, левый руль, кожаный салон, полный комплектация, подогрев сиденьялар дагы бар экен, баарысы иштейт экен. Азыр мен мына ушул Зайчиктин дагы баасыны сурап билип берем. Мунун баасы канча, баасы? 6000 доллар. 6000 доллар дейт баасыны. Сомго айландырганда 415 миң сом экен. Diskada Avantgard. Дискадагы Авангард, а? Diskasi Titan diska. Титан диска, а? AMG. Комплектация Avantgard. Mercedes. Комплектация Авангард. А, оны айтылды экен. 2001 жылы чыгарылыптыр, 2.8 объем. Алып кетипти. Анда дагы бир унааны көрөбүз. Бул дагы серебристый түстөгү Honda Jazz үлгүсүндөгү унаа. Левый руль, автомат коробка. Бул унаанын чыгарылган жылы 2008 жылы чыгарылган, 1.4 объем, свежий перегон. Телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул унаа бул бир базар ушул жерде калып кеткен окшойт. Кичине чаң болуп калыптыр. А так жууп койсо жакшы эле. Кана, бир эшигин ачыңызчы. Açam da açam. Açtım. Ана ачылды. О, мульти руль, автомат коробка. Левый руль, Honda Jazz. Бул да жылы жаңы экен. Азыр мына ушул Honda Jazzдын дагы баасыны сурап билебиз. Свежий перегон. Кийин жазып, чалып, байланышып, баалашып сатып алсаңыздар болот. 2008, 1.4 объем, телефон номерлери жазып байланышыңыздар. Мунун баасы канча экен, ака? 7000 доллар. 7000 доллар. 7000 доллар дейт мына ушул унааны. Дагы бир серебристый түстөгү Nissan Tiana үлгүсүндөгү унааны көрсөтүп коеюн. Бул дагы Nissan Tiana'нын жаңы чыгарылган выпускасы. 2011 жылы чыгарылыптыр. 2.5 объем, новый дейт. Nissan Tiana. 0557 01 14 98 телефон номерлерине чалып, байланышып сатып алсаңыздар болот. Nissan Tiana новый пакети менен экен, э. Пакетте турат го чиркин. Э, мынабысы эмнеси экен, бул астынан чыгат окшойт. Астынан ошондой чыгат экен, путту койгонгочу. Левый руль, автомат коробка. Nissan Tiana'нын ээси менен чалып байланышсаңыздар болот. Азыр мен баасыны билип, баасыны жарыялаймын. Арт жагын дагы көрүп коелу салонду. Салондун артыны дагы, ички абалдарын караңыздар. Баасы 12би? 12 500 доллар дейт бул Nissan Tiana'нын баасыны. 12 500 доллар. 2011 жылы чыгарылган, 2.5 объем. Дагы бир ак түстөгү Кореядан келген свежий перегон болгон мына бул Kia'ны тартып берейин, джип. 2016 жылы чыгарылыптыр, объему 2, дизель экен. Ээсинин телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Охо, бул дагы баягы Lexus'ун 300дөрүнө окшоп кетет экен, бирок арты өтө өзгөчө. Kia Sportage дейт. Мунун баасы канча экен? Баасы канча? 13 500 доллар дейт. 13 500 доллар. Рестайлинг. Дагы бир серебристый түстөгү Toyota Corolla Versо'нун баасыны билип берейин. 2006 жылы чыгарылган, 1.6 объем. Ээсинин телефон номерлерин жазып байланышыңыздар. Левый руль. Азыр бул унаанын сырткы абалын бир катар көрүп, анан ички абалын дагы көрөбүз дагы. Сиздерге баасыны жарыялап. Левый руль, механика экен бул Toyota Corolla. Салам алейкум. Канча деп атасыз, ака, машинаны? 7000 доллар. 7000 доллар. Охо, салон өтө өзгөчө экен, а, мультируль. Канча километр жүргөн, ака? 228. 228 000 километр жүрүптүр. Левый руль, механика, баасын уктуңуздар. Чалып байланыша берсеңиздер болот. Подогрев сиденья барбы буларда? Бар, а? Иштейт, а? Иштейт. Подогрев сиденьясы дагы бар экен. Караңыздар, бардачоктон көп нерсе жок экен, э. Өтө ыңгайлуу. Панелдери дагы, торпедалары дагы өзгөчө унаа экен. Варианты бар беке? Вариант жок, а? Наличка. Наличка дейт. Toyota Corolla Versa'нын ээсине чалып байланышыңыздар. Дагы бир серебристый түстөгү Hyundai Avanta'ны көрүп коюңуздар. Свежий перегон, 2009 жылы чыгарылган, серебристый түстө. Сырткы абалын дагы бир катар көрүп чыгыңыздар. 2009, 1.6 объем, свежий перегон, Hyundai Avante 4 дейт. Ээсинин телефон номерлерине чалып байланышыңыздар. Левый руль, механика. А, автомат экен. Автомат коробка, кожаный салон. Салону дагы ачык түстө. Ээсине чалып байланышсаңыздар болот. Азыр мен баасын сурап берем. Эшиги жакшы, жабылышы жакшы экен эшиги. Бул баасы канча? Баасы болушу. 6300. 6300 доллар дейт. Анда дагы бир унаа сатылды. Бул Toyota Auris 2000 Nima qilaylik? Tushamizmi? 2009 жылы чыгарылган, 1.6 объем экен. Бул унаа сатылды. Канчага түштү, ака? Брат, yozib bering. Канчага түштү мынау? 6600 bering. 6600 долларга түшүптүр, э. 6600 долларга сатып алышты азыр. Мен көз алдымда сатылды го, Барбар ака, менин алдымда пышып кетти. Toyota Auris 6600 долларга сатылды азыр. Жылы жаңы экен, 2009, 1.6 объем. Свежий перегон. Базарда унаалар мына ушундай сатылууда. Бааларын угуп атасыздар, көрүп атасыздар, унаалар арзандады. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, биздин каналга жазылыңыздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар.